Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Hurmatli mekandoshlar, salomatsizlarmi? Ko'ngil buringizlar. Osh shahrindagi Yugovostok kichi rayonunda jangi qurilgan mana ushul bizning ortimizdagi jangi ko'p qavatli uydun 10-chi qavatidan sotila turgan bir bo'lmali batir bor ekan. Hozir o'shol batirni sizlarga ko'rsatib beraylik. Grand Stroy degan qurilish kompaniya qurib tur. Bu yerda hozir yashovchilar yashab yotib tur. Bo'lgani bir podyezd bor ekan. Bu Yugovostokda Tağırağı Tatan Soğuda Borborundan ötkönden kiyin ört öçürüü kızmatı var. Oşol ört öçürüü kızmatından ötü öyle onun tarafka atı etige Şakirov köçesinden burulup beri 100 metre kirsenizdir on tarafta jaygaşıptır. Hazır buna padiyezden kirip 10-çı kavatka liftmenen kötörülüp çıkıp sizlerge satıla turgan batirde körsötüp bereli. Anan bul çıkarılıştığın ayağında buyursa çoğun joldogu ariyentirin dağı sizlerge tartıp düşündürüp körsötüp bereliz. Мынакей биз азыр 10-чу кабатка лифт менен көтөрүлүп чыктык. Эки лифт катар жайгашыптыр. А бул жакта болсо тепкич бар экен. Тепкич менен дагы чыгып түшсө болот. Мен мына бул ачылып турган терезеден бул жакты сиздерге көрсөтүп коеюн. Ушул жерден эле дареги сиздерге так туура даана түшүнүктүү болот экен. Мына троллейбус өтүп аткан чоң көчө Аскар Шакиров көчөсү. А бул жакта болсо Татан соода борбору жайгашкан. Татандан өтүп келип эле мына пожарный. Пожарныйдан оң тарапка бурулуп ичкериге киресиздер. Ушул жаңы курулган көп кабаттуу үй 10-чу кабат лифт менен чыгасыздар. Лифт менен чыкканда эле оң тарапка бурулуп коридор менен төргө чейин жүрөт экенбиз. 66, 67, бул жакта болсо 68-чи ушул эшиги ачылып турган батир сатууга коюлуп атат. Мына сырткы брон эшигин компания коюп бериптир. Сатыла турган батирдин ички ремонту толук бүтүптүр. Келип эле кирип жашай берсеңиздер болот экен. Бисмилла. Кирип келдик мынакей. Жалпы аянты 44 чарчы метр чыгат экен бул батирдин аянты. Ремонту жаңы бүткөн. Пол бардык бөлмөлөрдүкү бирдей түстө. Ламинат, эшиктер ак түстөгү заманбап эшиктер коюлуптур. Анан дубалдары бүт обой менен бүткөн. Патологуна мына кичи лампаларды коюп, патологчунун обойлорду жабыштырып ушундай жакшынакай ремонт кылып коюптур. Сырттан киргенде сол жакта автомат териптир. Эми бөлмөлөрдү чекеден тааныштырып көрсөтө берели. Мына ал эки канаттуу чоң эшиктен киргенде бул үйдүн батирдин чоң бөлмөсү. Залы спальня. Туурасы 3 метр чыгат, ал эми узундугу 6 метр. 18 квадрат мына ушул бөлмө өз эле чыгат. Мына көрүп турасыздар, мрамор стилиндеги обой менен жасалыптыр. Бул жака телевизор койсо болот экен. Отопления киргизилиптир, батареяларына чейин коюлуптур. Патологу 2 баскычтуу жасалган, чоң люстрасында илип койгон, полу мына ушундай ламинат. Терезеси пластик. Бул терезени ачып туруп мен бул жакты сиздерге батыш жагын көрсөтүп коеюн. Мына батыш тарабы. Сулайман тоо ушул жерден аябай жакшы көрүнөт экен. Акпура дарыясы, анын аркы бети Фрунзенский, Южный тарап бүт баары ушул жерден даана аябай жакшы көрүнөт турбайбы. Эми кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөлү. Бул батирдин эң чоң бөлмөсү. Ал эми бул жака жүрө турган болсок, төрдө кухнясы жайгашыптыр. Кухнясы дагы өтө чакан эмес, өтө кенен эмес, орто аянтта экен. Оң жагына фартугуна кафель жабыштырган. Ушул чекеден баштап наркы чекеге чейин кухнянын эмерегин койсоңуздар болот экен. Таза суунун, ысык суу, муздак суу трубалары дагы монтаж болуп киргизилип, газды дагы киргизип, мына счетчиктерине чейин коюп коюптур. Бул жагында болсо вытяжкасы бар экен. Патологу тегиз эле жасалып, люстра, кичи лампалар коюлуптур. Көрүп турасыздар, дубалдагы обойлору дагы 1 тонный. Кухняга дагы көрүп турасыздар, отопления киргизилиптир. Терезеси батыш жагында экен. Түштөн кийин күн тиет экен бөлмөгө. Бул жака эмерек турса, бул жака чай иче турган орундуктарды жасап алса болот экен. Ал эми ага чейинки эшиктен бул жака кире турган болсок, бул ваннасы. Полу дубалы бүт кафель болуп, төрүнө ванна, бул жагына раковина, сушилка, отопленияга туташтырып коюптур биротоло. Үстүнө болсо аристон бүт баарын коюптур. Бул жагында вытяжкасы бар экен. Бул тазалык бөлмөсү, жуунуучу бөлмө. Бул жакта болсо ачатканасы өзүнчө жайгашкан унитаз орнотуп коюптур. Көрүп турасыздар, бул ажатканасы, үстүндө вытяжкасы бар, дубалы жарымына чейин кафель болуптур. Ушул батир 44 чарчы метр чыгат, баасы 40 миң доллар кеми бар экен. Канчалык деңгээлде түшүп берет билбейм. Ээси менен биз экранга ээсинин телефон номерин жазып койдук, ошол номерларга чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот.
свет бар, суу бар, анан отопления бар экен, астынан кошуш керек экен, азыр кошуналар уже отоплениянын пайдаланып атат деп батир ээси баса белгилеп айтты. Андыктан жайгашкан жери жакшы экендигин эске алыңыздар. Ошто таатанга жакын жерде, Юго-Востокто, бул жагы түз эсептегенде ак бурага жакын жерде, кыскасы Оштун жакшы бир жеринде жайгашкан жаңы батир. Бир бөлмөлүү 44 квадрат 40 000 долларга сатууга коюлду. Жаккан болсо эртерээк аракет кылып алыңыздар. Анда биз жыйынтыктайбыз, аманчылыкта көрүшөлү. Кошуналары дагы бүт батирлерин ремонт кылып атат окшойт. Азыр мына батирге усталар кирип чыгып атты эле. Материалдарын бул жака коюп коюптур. Бул болсо коридору. Бул жака счетчиктерин өз өзүнчө батирлердикин өз өзүнчө жайгаштырып коюптур. Башка шахталары да жайгаштыр. Ушул батир, ушул дом. Андыктан жаккан болсо аракет кылып сүйлөшүңүздөр.